көчүрүү азенин баштайлык. Салт болуп калгандай, театралдык жана кино чөйрөдө билет болушуңуздар керек. Сыйлыктар тапшырылат. Эң кызыктыруучу кичинекейинен баштап анан баарындуусуна э. Анда эмесе Самат мырза, биз баштайлык эң алгачкы сыйлыгыбызды. Бул долбоорго катышкандыгы үчүн Таджикстандан келген биздин конокторго жана алардын жетекчиси кинорежиссер Бахтияр Кахаров менен балдар тобуна катышкандыгы үчүн сертификат жана баалуу белектер. Сертификат за участие и ценные призы. Я думаю, что этот электронный гаджет будет уместен для ваших детей. И здесь вот давайте пригласим еще раз старшеньких наших детей. Да? Вам слово. Спасибо большое. Это праздник прежде всего для детей. Я думаю, и для родителей это не менее праздник. Я думаю, здесь нет проигравших, здесь все победители. Всем ребята молодцы, и их родители, раз воспитали таких талантливых, умных ребят, я всеми вами горжусь. Спасибо большое. У юных таджикских художников есть небольшие подарки для представителей жюри. И, соответственно, от наших детей тоже ценные подарки. Это книги на кыргызском, русском языке о кыргызской культуре, о кыргызской музыке и кыргызские народные сказки. Спасибо большое. А теперь настала очередь следующего приза. Элдик Тандоо призы. Кымбаттуу балдар, кымбаттуу көрүүчүлөр. Биз 9 спектакль көрсөттүк Кароо сынактын алкагында. Ошонун негизинде кандай спектаклге кол чабуу көп болду, кандай спектакль кызыгуу туудурду, кандай спектакль көп суроо талап кылды, көп суроого жооп күттүк деп отуруп бир спектакльди тандады. Калыс тартуу жана уюштуруучулар сиздер менен бирге, анткени биз баардык спектакльдерди видеого, фотого тартып аттык. Ошол маалыматтын баарын эске алып бир чечим чыкты. Бул чечимди элге жарыялоо үчүн сый конвертти, купуя конвертти ачуу үчүн биз калыс тартуунун мүчөсү, филология илимдеринин кандидаты, Таластык мамлекеттик университеттин доценти Айтматов таануучу Кундуз Жунусалиева эжекебизди чакырабыз. Автоматтуу түрдө элдик тандоо конвертти ачылат. Конверттердин баары Тилек Жумагазиев агайдын колунда. Өзүбүздүн добуз калтырып атат. Записку и читаем.
Баткен облысынын Лейлек району Караштук Кулунду айылы Владимир Ильич Ленин атындагы Саманчинин жолу. Саманчинин жолу. Баткен Жалгош Жалган областы боюнча координатор Жолоев Мырзали агай бул сыйлыкты алууга сахнага чыгып жатат. Ана Кулундунун окуучулары, Ленин мектебинин окуучулары туруп кол көтөрүп, баарына таанышып коюңуздар. Мырзалардын ролдорун байкадык, көрдүк, ким болду экен? Сыкылып
Кара Кожары, номер 3 мектеп гимназиясы, студия жетекчиси Акылбекова Салтанат. Спектакль Гнаты, эрте келген турналар. Экинчи пландагы мыкты актер Карыбай Улу Кенжебек. Каневетте, Калстар тоонун мүчөсү Тилек Жумагазиевге берип койсоңуз.
Мықты ирим жетекшісі кем болды екен? Елдерді қалжыңдайтын адамдар ғой. Гүлай меже бастап, өзгеше халықтық менен шешім шығарып, барлық шыдамсыздық менен гүлдір тарс. Нарын обласының атбасы районына қарасты. Ақылбай, İyiyim cenneksi. Atay statüyat kabinen cana televizör menen. Selanak mıhtı iyiyim cenneksi. Құрметті барыңыздар, құрметті қазақстан тобы, құрметті ұйымдастырушылар, құрметті талас елі. Барыңыздарға чоң рахмат. Бізде ақылды екі ең чоң маңызды сыйлық қалды. Албетте адаттағыда бұл сыйлықты ең ұлы құрметті қонақтар жана қазақстан тобының төрағасы төрайымы тартышыш керек. Біз бұл салттан шықпайық. Құрметті Азиат Шабулотовна, мықты ансамбль деген баалуу номинация чечүүчү сөз сизде экен, конвертти ачып айтып берсеңиз. Чындыгында 9 спектакльдин баары жакшы болду. Баары сыйлыкка тең, ошонун кимиси мыкты ансамбль деген сыйлыкты алган турат номинация. Самат Токоев баштаган Дүйшөн, Алтынай,
жана баардык спектакльге катышуучулар келиңиздер. Баардык катышуучулар. Кенже Сатыбалдиева жана Элдияр Жарашев. Сиздерди эч ким жакшы көрө алган жок, мына бүгүн таанышалык. Элдияр агай, сиз бир ооз айтып коесузбу, театрдагы студияңыз канча жылдан бери иштейт? Саламатсыздарбы? Рахмат баарыңыздарга. Театрдык студия бизде 4 жылдан бери иштейт. 4 жылдан бери ушул балдар, буга чейинки менин колумда окуп кеткен балдар эмгектенебиз театр студиясында жана элдерге спектакль тартуулайбыз дайыма. Тартууга дагы даярбыз. Көп рахмат. Сиздердин белек балдар телевизор, бирок башкалардан айырмаланып мында орусча көрөйүн, беспроводная клавиатура, беспроводная мышка. Балким кыргызча таппай калдым сөздөрүн. Албетте диплом, албетте баалуу сыйлык. Кенже айым, Элдияр мырза, баардык балдар катышуучулар, чоң рахмат сиздерге. Өнөрүңүз кечиресиздер, Азия Шабалотовна сиздерге айта турган сөзү жана белеги бар экен, муну эки жолу чыкпай үйрөтөлү. Эркин сүйлөй берейин мен микрофонду. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар, коноктор. Мына заманыбыздын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган Айтматов жана театр ааламы аттуу иш чаранын жыйынтыктоо бөлүгүнө дагы келип жеттик. Жогоруда көрдүңүздөр, катышкан ар бир мектептин окуучуларынын жараткан ийгиликтери баарыңыздар үчүн чоң ыраазычылык билдирүү менен алган сыйлыгыңыздар сыймык болсун. Алган сыйлыгыңыздар эртеңки күнү сиздерде кесип тандоодо жана дагы Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын түбөлүккө тамашалоодо кошкон мыкты үлүшү бир катары калышын каалайт элем. Урматтуу калыстар тобу, сиздерге дагы чоң рахмат. Келип ушунчалык убактыңыздарды бөлүп, ар бир оюнга жан дүйнөңүздөр менен кошо берип, ар бир катышуучуну дарамекине жараша баалап жана дагы мүмкүнчүлүгүңүздөргө жараша сыйлыктарды берип жатканыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу катышуучулар, бул жерге сырттан келген конокторубуз Таласты көрбөгөндөр да бар, көп убакыттан бери бул жерге мүмкүн келбегендер да бар. Мына көрүп атасыздар, Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата ушул биздин татынакай театрдын бүтүп калганына да биз абдан кубанып жатабыз. Сиздер келип биздин театрга да шаң кошулуп атат. Себеп дегенде балдардын бири бири менен таанышуусу, бири бири менен алакалаш болуусу бул эртеңки биздин биримдигибизге дагы сиздердин салган чыйыр жол болуп эсептелинет. Андыктан биз Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн атынан ушул иш чаранын уюштуруучуларына жана калыстар тобуна ыраазычылык билдирип коюуга уруксат этиңиздер. Ыраазычылыкка залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата Айтматов жана театр ааламы аттуу балдар фестивалин Талас жергесинде өткөрүүгө кошкон салымы үчүн Кыргыз Республикасынын эл артисти, актриса Калыстар тобунун төрайымы Канеметова Гүлайымга Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппараты ыраазычылык билдирет. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Марат Мурадалиев. Билгендей үстүбүздөгү жылдын 8 ноябрында Талас облусунда дагы татынакай болуп
Улуу жазуучусун 90 жылдыгын белгилеп алдык. Ошол 90 жылдыкка карата биз дагы активдүү катышуучуларга өзүбүздүн бир эстелик белекченин ичинде Жакшынакай Момунбаев Чыңгыз Айтматовдун сүрөтү түшүрүлгөн значокту чыгарып элек белеге ала кетиңиздер. Кыргыз академиялык драма театрынын алдындагы театралдык окуу жайынын директору Жумагазиев Тилекке ыраазычылык билдирет. Устат Шакир Борборунун жетекчиси Сырдыбаева Разияга. Устат Шакир Борборунун көркөм жетекчиси Манасчы Көчөрбаев Саман Кайнар. Устат Шакир Борборунун Ысык Көл облусу боюнча өкүлү Касабулотов Төлөнгө Кайнар. Комиссиясы Роза Отумбаева демилгеси фонду
Билимдер Академиясынын Чыңгыз Айтматов атындагы тил жана адабият институту, Капар Медетбеков атындагы Талас облустук музыкалык драма театры жана ийрим жетекчилери Караколдон келген, Акбашыдан келген, Мейлектен келген, Алайдан келген, Тоңдон келген, Бишкектен келген баардык биздин кесиптештер жана сертификатка чыкпай калган баардык катышуучулар сертификаттар бар. Биз катышуучулар менен Умтул тамактык театр долбоорунун катышуучулары менен коштошпойбуз, анткени кечинде салтанаттуу дагы иш чарабыз бар балдарга ылайыкташкан. Анда эмесе кезектеги сөздү кесиптешим Манасчы Самат Көчөрбаевко берейин. Рахмат, рахмат. Урматтуу окуучулар, силерге жактымы Өзгөчө? Келгиле Өзгөчө жакса жети туугандан келген таланттуу балдардын ийгилигин бир өзгөчө сүрөө менен колдоп, кол чабуу менен бүгүнкү иш чарабызды жыйынтыктайбыз.